Бишкекте милиция эреже бузгандарды токтотуу максатында асманга ок атканын шаардык ички иштер башкармалыгы кабарлады. Мекеменин басма сөз кызматынын маалыматына караганда, окуя 17-майдын кечинде Чолпонбай Тилөбердиев атындагы жаңы ачылган паркта болгон. Бир топ адам топтолуп коронавирустун жайылышына алып келчү кооптуу абал түзгөнү. Милициянын санитардык гигиеналык эрежени сактоо жана парктан кетүү тууралуу талабына баш ийбестен агрессивдүү мамиле кылгандар болгону. Чыр башталып, алар күч кызматтеринин табелдик куралын тартып алууга аракет кылганы кабарланды. Ички иштер органдары жөнүндөгү мыйзамга ылайык милициянын сержанты асманга ок атып, ошондон кийин гана алар токтогону белгиленди. Факт 1-май райондук ички иштер башкармалыгынын кылмыштар жана жоруктар реестрине жазык кодексинин 266-беренеси ээн баштык менен катталып сотко чейинки териштирүү башталды. Манас аэропортунун жанындагы обсервацияда жаткандар менен саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Өсөнбаев жолугушуу өткөрүүдө. Буга чейин маалымдалгандай, ал жерде Орусиянын Соль-Илец шаарынан кайтып келгендер обсервацияда жатат. Социалдык түйүндөргө жарыяланган видеолордон алар 17-майда жаалданган топ болуп, күч кызматкерлерине баш ийе жатканын көрүүгө болот. Ал эми атын атагысы келбеген адам 18-майда азаттык менен байланышка чыгып, нааразылыктын себебин ооругандарды чыгарбай жатканы менен түшүндүргөн. 18-майга карата Кыргызстанда соңку бир сутка ичинде коронавирус табылган 78 адамдын 43-ү Орусиянын Соль-Илец шаарынан 7-майда автобус менен жеткирилгендер экени расмий айтылды. Орозу айткөнү үйүнө көп адам чакыргандарга да, конокко келгендерге да чара колдонулат. Бул туурасында өкмөттүн Ош облусундагы өкүлү Узарбек Жылкыбаев брифинг учурунда маалымдады. Облус башчысынан Алай районундагы Жошол айылынын тургуну кошунасы айткөнү 2 жылкы союп эл чакырууга камынып жатканын, мамлекет 60,000 сом айып салса төлөп коюп өткөрө берем деп отурганын айтып, аны токтотуунун жолун сурады. Ошондой эле ал облус тургундарын соолуп алуу ниети болсо, элди үйүнө чакыруунун ордуна сойгон малынын этин таратып берүүнү сунуштады. Кыргызстанда быйыл орозу айт 24-майга туш келери болжолдонууда. Борбор калада болгон бүгүнкү соттук отурумга айыпталуучу мурдагы президент Алмазбек Атамбаев алып келинбегендиктен сот жараяны 25-майга жылдырылды. Бул туурасында 1-май райондук сотунан билдиришти. Сотко Атамбаевдин саламаттыгына байланыштуу отурумду анын катышуусуз өткөрүү жөнүндө арыз келип түштү. Андан сырткары айыпталуучу Мейербек Мискенбаевдин жактоочулары Рамазанова менен Бараков келишкен жок деп айтылат маалыматта. Сот тарабынан жазык процесси кодексинин 274-беренесинин талабына ылайык иштин соттук териштирүү мөөнөтү жана айыпталуучу карата тандалган бөгөт коюу чарасы соттук териштирүү мөөнөтүнө узартылды. Атамбаевдин андан сырткары жактоочулар Рамазанова, Бараковтордун келбегендигине байланыштуу териштирүү 2020-жылдын 25-май күнү саат 10:00 жылдыргандыгын айтышты. Ал эми улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет билдирүү таратып, Алмазбек Атамбаевдин абалы жакшы деп бааланып жатканын, эч кандай доомата жок экенин билдирди. Санитардык эпидемиологиялык абал курчуп кеткендиктен Караганда облусунун Бухар Жырау районундагы Ботакара айылы бүгүндөн тартып карантинге жабылды. Күн мурун айылдын 10 тургуну коронавирус жуктуруп алганы аныкталган. Тургундарга зарылдык болбосо сыртка чыгууга жеке автоунаардын айыл ичинде жүрүүсүнө тыюу салынат. Блокпосттор коюлуп карантиндик аймак белгиленет. Ишмердүүлүгүнө уруксат берилген объекттерде санитардык режим күчөтүлүп, дезинфекциялоо иштери аткарылышы керек, деди облустун башкы санитардык дарыгери. 18-майдан тартып Караганда облусунун Темир Тау шаары менен Ботака районунан башка аймактарында карантиндик чектөөлөр жумшартыла баштаган. Шаарлар ортосундагы автобус каттамдары жанданып, бассейндерден башка спорттук объекттердин ишине уруксат берилген. Ош облусунда 33 өнөр жай ишканасы ишин жандандырды. 21-майдан тартып бул тизмеге дагы 11 ишкана кошулат. Ал эми облус аймагында 48 базар жана 27 ресторан өзгөчө кырдаалга байланыштуу убактылуу жабык. Облустук басма сөз кызматынын маалыматына караганда, өзгөчө абал алынгандан кийинки шартта коронавирус илдетинин жайылып кетүүсүн алдын алуу үчүн тийиштүү чаралар көрүлүүдө. Жол кыймылынын коопсуздугуна көзөмөл кылуу кызматы Ош облусунун башка облустар менен чектешкен Өзгөн жана Нокат райондарындагы 2 постко күчөтүлгөн тартипте иш алып барып жатышат. Бул постордо 2 нөөмөт менен 89 кызматкер иштеп жатат. Жогорку кеңештин бюджет жана финансы боюнча комитети 18-майдагы жыйынында Камбар ата 2 ГЭС'нин 2-нчи гидроагрегатын эксплуатацияга берүү тууралуу келишимди жактырды. Депутаттар Евразия өнүгүү банктын инвестициялык насыясы тууралуу келишимге киргизилген кошумчалар боюнча
долбоорду талкуулады. Камбар Атай 2-гесинин 2-чи гидроагрегатын эксплуатацияга берүү долбоорун Евразия Өнүгүү банкы каржылайт. Комитетте келишим тууралуу өнөр жай, энергетика жана жер казынасын пайдалануу комитетинин башчысынын орун басары Айтмамат Кадырбаев баяндама жасады. Депутат Акылбек Жапаров долбоор тууралуу келишим 2017 жылдын январында бекитилгенин эске салып, андан бери канча каражат иштетилгенин сурады. Айтмамат Кадырбаев ага жооп берип жатып, буга 1,4 миллион доллар бөлүнүп, бирок ал иштетилбегенин, буга жүйөлүү себептер болгонун айтты. Маалыматка караганда, кошумча келишим кабыл алынгандан кийин аталган банк Кыргызстанга дагы 1,3 миллион доллар берет. Бишкек шаарында энелер күнү майрамында 61 ымыркай жарык дүйнөгө келди. Алардын 29-у эркек, 32-си кыз. Бул тууралуу Бишкек шаардык мэриясынын басма сөз кызматы билдирди. Ал сак номер 1-чи төрөтүйүндө 3 эм жарык дүйнөгө келген. 47 жаштагы аял бир уул жана 2 кызды жарык дүйнөгө алып келди. Учурда баарынын абалдары жакшы, алар күнү-түнү акушер-гинеколог жана неонатологдун көзөмөлүндө болууда.